Өзгөчө видте, жакшы ремонту менен мондай жаркыраган үй сатууга чыкты. 6, 8, 7 сотук жери, биринчи линияда жайгашкан, магазини менен кошо. Бала бакча, мектептен эч кандай көйгөй жок. Кирип туруп эле сразу жашап баштасаңыздар болот. Баасы 90 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Сатылып аткан үйгө баруу үчүн Кара Балта шаары, достор, Пограничный центрынан өткөндөн кийин эле Пограничный көчөсүндө биринчи линияда сатылып аткан үй жайгашкан. Достор, биринчи линияда, үйгө чейин асфальттанган жол, бала бакча, мектептен көйгөй жок. Пограничный көчөсүндө мына сатууга үй чыкты. Үйдө баардык шарттар бар. Тегерек чети ушундай пескоблок менен тосулган. Бул жерин магазин кылып дагы иштетсеңиздер болот. Мына биринчи линияда баардыгы эле под бизнес кылып колдонушат. Анда эмесе азыр үйдүн ичин толук кандуу көрсөтөлү. Мына, достор, кире бериш бул жерге кенен эки автоунаа батып кете тургандай. Жашылдандыруу ушул жерде өзүнчө временкасы менен кошо, достор. Бул жерде үйдө баардык шарттар менен. Анда эмесе азыр бул жерин көрсөтөлү. Мына, достор, бул жер буга чейин PlayStation болуп иштеген биринчи линияда. Азыр убактылуу жабылууда, а так иштетсеңиздер, мына жакшынакай ремонту менен. Короо навес, достор, түзөтө турган болсок, мына огород дагы абдан кенен. Участок, достор, 6, 8, почти 7 сотух. Фактически андан да көп. Анда эмесе азыр үйдүн ичин дагы көрсөтөлү. Электричество жана ошондой эле суу, баардыгы бар. Кире бериш жаркыраган, достор, өтө сонун үй экен. Үйдүн ичинде аура башкача. Үйдүн ичинде душ, туалет, автомат машинка, баардык шарттар бар. Тарапка кире турган болсок, мына, достор, кухня, кухня мебелдердин баардыгы жаңы. Мына, достор, түз кире турган болсок, бул жерде холл, телевизор көрүп отурган, терезелери пластиковый, чугунный батарея, үй жылуу экен, достор. Оң тарапка өтүп кете турган болсок, бул жакта дагы бир конок бөлмө. Өзүңүздөр көргөндөй, телевизорный зона өзгөчө жасалган, ремонт аябай сонун. Сол тарапка өтө турган болсок, бул жагында бир спальный жана ошондой эле бул жерде детский бөлмөсү жайгашкан, достор. Эң негизгиси, түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0555 98 33 28 номерлерине байланыша бериңиздер. Базар жок Элдияр Доллар каналдарына подписаться болуп, катталып койсоңуздар, достор, сиздерге кыймылсыз мүлктөр Московский район, Кара Балта, ошондой эле Чүй, Ысык Көлдөн ар дайым жаңы мүмкүнчүлүктөр жаныңыздарда болот. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.